Арбаңыздар, урматтуу музыка ашкоздору. Мына ушинтип Аваз телекөрсөтүүсүнүн тандоо туру аяктап, кайрадан экинчи турун баштап олтурабыз. Тандоо турунда жаш ырчылардан 60, ал эми улуулардан 20 ырчы кабыл алдык. Мына ушуларды кайрадан биз чыгармачылыкка жарай турган, сахнага чыга турган кылып кайрадан тандап чыгабыз. Бул арада биз аларды окуттук, сахнада баскан турганды үйрөтүп атабыз. Кыскасы, биздин ишибиздин жүрүшү мындан ары да улана бермекчи. Эмесе сиздер үчүн Аваздын экинчи турун баштайбыз. Экинчи турду баштап берүүгө биринчи турдан өткөн калыстардын жакшы ой пикирин жараткан Макс Мырза деген жигитти чакырып койго уруксат этиңиздер. Ал жигит Жумамүдүн Шералиевтин Гүлдөй жан деген чыгармасы менен келген. Эмесе тосуп алалы. Кандай теппей мындай теп, курулчанын селкинчек, курубай теппей мындай теп. Ойноп ойноп алгыла, ойрон калар бул дүйнө. Күлүп күлүп алгыла, күмүрөн калар бул дүйнө. Жашыл жолук гүлдөй жан, жаңы ачылган гүлдөй жан. Кызыл жолук гүлдөй жан, кыз келиндер гүлдөй жан. Гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй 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 жан. Гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй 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 жан. Бурулчанын селкинчек, курбай тепчи келинчек, сүйүп кандын селкинчек, сүйөк тепчи келинчек. Биз болбосок өмүрдүн кызыгы жок кыздар ай, тамылжыган жүзүңдүн кызылы жок кыздар ай. Жашыл жолук гүлдөй жан, жаңы ачылган гүлдөй жан. Кызыл жолук гүлдөй жан, кыз келиндер гүлдөй жан. Гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй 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 жан. Гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй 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 жан. Кандай теппей мындай теп, курулчанын селкинчек, курубай теппей мындай теп. Селкилердин колуна секин кармап алабыз, түн уйкудан ойготуп сарсанага салабыз. Жашыл жолук гүлдөй жан, жаңы ачылган гүлдөй жан. Кызыл жолук гүлдөй жан, кыз келиндер гүлдөй жан. Гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй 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 жан. Гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй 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 жан. Гүлдөй жан, эй жан, гүлдөй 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 жан. Гүлдөй жан, эй гүлдөй жан, гүлдөй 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 жан. Макс Мырза, абдан сонун даярдыгы абдан мыкты экен. Ушул Макстын ырдап атканда өзүң байкадың, жанагы бийлеп анан ырдап конкурска катышкан абдан татаал да. Сен бийлеп атканда ушул өзүңдүн ырыңды эстен чыгарбашың керек да, мелодияны бузбай. Жанагы бир акыркы жеринде дыханияң жетпей калды, байкадың өзүң. Анан низкий ноталарың кичине угулбай атат. А так баардыгы сонун, мен сага 10 деген бааны берем, даярдансаң болот. Анан Макс, дагы бир суроо. Бул ыр Жумамүдүн Шералиевдики, обону. Сөзүн ким жазган? Сөзүн кыргыз эл акыны Эгемберди Ырматовдуку. Эгемберди Ырматов агайдык. Браво. Он деген бааны берем. Даярдык абдан сонун. Сен абдан жакшы даярданыпсың, Азамат, бүгүн.
Ошон үчүн баардыгы жакшы. Биринчи да баштап бердиң. Эми башында бир аз баягы ритмден бир аз адашып кеттиң кээ бир жерлеринден. Жакшы абдан жакшы. 10 берейби сага. Мен да 10 бааладым Азамат. Токтоп эле. Саламатсыздарбы? Макс, сен ушунчалык жакшы аракет кылып, бардыгыңар форма менен чыкканыңар үчүн сага ушулар дагы абдан чоң жардамчы болду. Ошон үчүн мен 10 деп баа берем. Рахмат. Рахмат сизге. Мына 4 10 деген баа алдым. Макс, куттуктайбыз. Рахмат. Ырды тандаганда өзүңөрдүн үнүңөргө жараша ырларды көбүрөөк тандасаңар жакшы. Кээ бириңердин үнү мына музыкант тили менен айтканда эркектин үндөрү бас үн деп коет. Ал абдан мындай коңур үндү. Мисалы мына Болот Миңжылкыевди элестетсеңер, ошол кишинин үнү бас үндү. Андан кийин баритон деп коет. Мына менин үнүм баритон деп аталат, бирок тенорго да жакындап кетет да. Андан кийин эң бийик үн бул ошол эркектердин тенор деп коет. Жанагы тенор дагы бөлүнүп кетет. Лирический тенор деп коет, драматический тенор деп коет, ушундай болуп кетет да. Анан ошо үнүңөрдү билип алышыңар керек да. Музыкалык сабатыңар жок болсо дагы үнүңөрдү бир мындай билип алсаңар жакшы болот. Анан ошо үнүңөргө жараша ырларды тандасаңар, бул дагы силердин жанагы ырдай турган ырыңарга келечегиңерге жакшы боло турган нерсе болот да. Жайлоонун жашыл ыраңы, жайкалган чибер тулаңы, ой аркыра баккан кашка суу тетиги ак мөңгү толулу болабы. Бултуңдан көргө жайылган анада гүл жандым бозуй. Ырчылардын үнү эстрадага салганда өзүнүн краскасын жоготуп коет экен. Анан эстрада менен да ырдатып көрдүк, комуз менен ырдатып көрдүк. Жолдош Алынын үнү комуздун үнү экен да. Анан мындай комуз менен ырдаган жаштар да сейрек болуп атканына байланыштуу жакшы ырдаган ырчылар дагы ушул комуз менен ырдаган жаштар сейрек болуп атканына байланыштуу ушул бирин экинин номер ушундай кошуп кое берсекпи деген ой болуп атат да. Жолдош Алы, ырчылык чебериң мыкты экен, комузду да абдан жакшы созолонтуп обонду бузбай. Мына биздин токтосун Тыныбеков
атабыздын ырын тандаптырсың. Бирин жообуздагы негизгиси ушу ырдалбай жүргөн эркеки ырларды ырдасабы биздин жаштар дегенбиз. Сен ошо жообуну бузбай ошол жакшы мыкты ырды тандаптырсың. Бирок ырдап атканда үнүңдүн багы буга чейин көпкө чейин ырдабай жүргөнүң байкалып атты. Саламатсыздарбы? Аты жөнүм Сейитбеков Мируланбек. Жашым 25'те. 1994 жылы Жалал Абад облусуна караштуу Аксы районунда төрөлгөм. Азыркы учурда Бишкек шаарында жашайм. Бишкек гуманитардык университетинин муниципалдык мамлекеттик башкаруу кафедрасын аяктагам. Азыркы учурда Абас проектисине катышып, ушул өзүмдү музыка дүйнөсүнөн көргүм келет. Сүгөр жашап иште палыста чоло дибет айыт көрбөй барышка ак эмгекти актайын деп улуңар билим үчүн жарышка ойлойсуңар сана тартып камыгып садагалап караңымдан кагылып силер мени самагандай жол карап мен да жүрөм өзүңөрдү сагынып Иранда мен күнчөлүк алысмын заманамдан калбай келе жарышкым ал беш деген эни менен ата кем эки көргө ал беш деген эне менен ата кем эки көргө өмүр бою карызмын. Жолдубай Кайыповтон аябай сонун атам менен энеме деген ырын тандаптырсың. Абдан жакшы. Бул ырды сен бир эле премия линияле ырдап салдың. Бул ыр менен жашаш керек. Атаң менен энеңди элестетип, атаң менен энеңдин кусалыгы сезилген жок сен сагынганың. Сен ырды уже жерден мояктан жетсем экен, азыр кандай ырдасам экен деп ойлоп атканың билинип атты. Албетте бул конкурс, бул түшүнүктүү. Бирок сен жанагы высокий ноталарды таза ал деп айткам э? Да, дай да на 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 на. А низкий, низкий ноталарыңарды таза. Эң негизгиси, ушул бирок сен ритмге жакшы ритмиң бар экен сенде. Музыкадан калбай жакшы ырдап аттың, бирок сага дагы, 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 дагы ырдай беришиң керек.
А так жакшы мелодияны бузбайбыз. Сен башында акырын баштап келип анан айтпадым беле 3-чү, 4-чү куплеттерден анан ошо жерде мясаны көрсөтүш керек да. Тетиги кусалыктын бир бийик нотаны алып атканда бир таптаза кылыбырдап койсоң болду ошол эле сага. Мен сага 9 деген бааны берем. Мируланбек жакшы тандапсың. Бир эки кемчилигин айтып коеюн. Биринчиси темптен калып калып аттың башында биринчи куплеттерде тиги же фонограмманы укпай калып аттыңбы же баягы өзүң толкунданып аттыңбы ушул жагыңа карасаң. Экинчиси ырды бийик тональностьтон алып алыпсың да. Сен ошо кайсы тональностьтон ырдадың азыр? Бийик тональность болчу, бирок жарым тонго түшүрдүм. Ушуну дагы бир тон түшүрсөң дагы жакшы болмок экен да. Бир тон түшүрсөң дагы жакшы болмок. Себеп дегенде бул ыр деген өтө деле бийик кыйкырганды жактыра бербейт. Тиги Чолпон айым айткандай, мунапта мындай кусалуу, анан кийин созулган жакшынакай ырдасаң, сенин үнүң дал келгидей. Сен ушул эки кемчилигиңди жоюсоң, муну дагы бир тон түшүрүп ырдасаңчы, абдан сонун ырдайсың. Анан жанагы ошол берген оркестрди жакшылап угушуң керек, темпке ошону жакшылап түшсөң, экөөнү оңдосоң жакшы чыккыдай. Мен сага азырынча 8 деген баа берип турайын. Макул. Мируланбек. Мируланбек буга жанагы биринчи туруп өткөндөн кийин ке биздин сабактарыбызга, биздин жолугушууларыбызга келип атты да. Тынымсыз келип, аракети күчтүү. Ошон үчүн аракети үчүн мен 10 деген баа койдум. Оо, аракети күчтүү ишо. Жана мындан да бийик ырдаган да Исрадин агай. Оо. Пол тон түшүрүптүр да, дагы бир жарым тон түшүрүп көрсөң, аны үйдөн ырдап көр. Мен сага 9 деген бал бердим. Жазуучу жазуучу болгусу келсе жазат экен. Ырчы ырчы болгусу, ырчы болгусу келсе ырдайт экен. Ырдайт, бир гана ырдашыңа керек. Ырдап ырдай бергенде адамдын үнү ачылат да. Анан дароо силер ойлошуңар мүмкүн. Мен ырдабай жүрүп деле барып ырдасам боло берет депчи. Дароо билинет. Ким ырдап жүргөн, ким ырдабай жүргөн. Ошон үчүн ырдын үстүндө дайым ойлонуш керек, ырдын үстүндө жүрүш керек. Oh,
очень мелодичная песня. Аранжировка Садаевой Сонкин, ушундай бир жанды үйнөнү. Татнакай кыргыздын сопсулуу болгон кыздары ушундай улуттук кийим менен үйүңөрдү бөлүштүргөнүңөр дагы абдан сонун экен. Кимиңер биринчисин, кимиңер экинчисин алып атканын билинип атты да, абдан сонурдадыңар. Кичине ушу аягында өзүңөр байкап калдыңар. Берилип кеттиңер окшойт. Бирок аябай артистично жакшы даяр, мындай такшалган ырчылар даярдап атасыздар. Эми кийинкисинде болсо мындай үндү көрсөтө турган, э? Мындай бүгүн мындай мелодияны жана өзүңөрдүн жакшынакай бир ырдырдап бердиңер. Кийин мындай турга өтүп калсаңар үнүңөрдү көрсөтө турган бир шаңдуу бир жакшы ырды тандасаңар деп ойлойм. Мен сиздерге он коеюн деп аткам. Ушу ритм боюнча жана аягында бир нече экөөңөр тең бириңерди бириң оңдоп кетеби десең экөөңөр тең бир билбей бир эмеге кирип алдыңар да. Тогуз деген бааны берем сиздерге. Аябдан жакшы ырды тандапсыңар. Чындыгында бул ыр жайдын түнүн элестеткен. Анан ошого карата аранжировкасындагы ошого ылайыктуу иштеп чыккан экен. Өзүңүздөр да абдан музыкальный, мындай музыкалдык угуңар да жакшы экен. Эми чындыгында жанагы минуска түшпөй калдыңар, эми ал жери кечиримдүү. Бирок мен ойлойт элем, үчүнчү турда деле ушул ырды алып чыксаңар болот, абдан сонун кылыптыр. Экөөңөргө абдан жарашат экен да. Анан азыркы мезгилде мына ушундай кыргыздын ырлары аз болуп атат да. Бул баягы илгерки ата бабаларыбыз, өзүбүздүн аталарыбыз, апаларыбыз ырдаган ыр булчу. Көрбөйсүңөр, абдан сонун ыр кыргыздын мындай отуруп алып, анан жакшынакай кылган бир ырлары болуп атат да. Ушуну эске салдыңыздар, чоң рахмат. Экөөңөргө жакшы ырдадыңар. Мен 10 деген баа коем силерге. Кыздар, жакшы даярданып турсуңар. Жакшы толкундануу да жок. Дайыма сахнага чыгып жүргөнүңөр билинип атат да. Эми ушул эгер дагы жакшы ырларды алып чыгуу максатта болсоңор, биз менен иштешип мындан ары эме кылсаңар болот. Болгону жана сөздөрдү жакшылап толкунданып кеткенде да сөздөр бузулуп кетип атат окшойт. Ойлонуу менен өткөрүн. Кез кез тең ай жайдын түндөрүн дегенди башкача айтып койдуңар. Ошол жерлердин сөздөрүн туура ырдагыла. Мен дагы 10 деген баа койдум. Айнагүл Тамара, жакшы сахнаны сыйлап, жакшынакай аракет кылып, кээде бир адам өзүн өзү эптеп жакшылап кийинип чыга албайт. Силер экөөңөр абдан окшош кийингенге аракет кылыптырсыңар. Жакшы, бирок бир эле жери бут кийимиңер окшобой калыптыр. Окшотконго жараша баарын окшосоңор болмок. Ошентсе да мен силерге жакшы ниет менен оң коем. Саламатсыздарбы ардактуу телекөрүүчүлөр. Менин атым Алысбек уулу Жомарт. Туулган жерим, туулуп өскөн жерим бул Токтогул. Албетте Токтогулдуктар жакшы ырдайт дегендей эле ошону билдиргим келип, даңазалайын деп мен дагы ырга басым жасап жүргөндөгү учурум. Өзүм эмне иш кылам? Өзүм азыркы учурда Лала Фудо менеджер по продажам болуп иштейм ал жерде. Анан бул музыка менин канымда бар десем жаңылышпайм, себеп дегенде менин ата энем музыка менен башында алар дагы ойнойт музыкалык аспаптарда. Мисалы үчүн апам комузду ойнойт, атам гитарада ойнойт. Ошол себептен дагы ойлойм мен дагы музыкага болгон бир басымым ушул ата энемдин таасири болсо дагы керек депчи. Ошондой эле музыканы мен музыка бала кезимден бери кызыгам. Себеп дегенде 7-чи классымда бир кызга сүйүүн арнаш үчүн гитара четкенди үйрөнгөм. Ошондон соң уже музыкага баш оту менен кириштим десем жаңылышпайм. Издейм сени арасынан элдерди эң бир кооз гүлзаринан жерлерди сен аламга
жыртууга жаралсам мен аламга. Нерсени байкап койдум, ушу жаштар сиздер дайыма ушул мурунку ырчылар, ушу 70-чи, 80-чи, 70-тен аркы биздин ушу агаларыбыз, обончу композиторлордун ырын тандаганыңар абдан жагат да. Мына көрдүңөрбү, сиздер жаңы чагылып Рыспай агайыбызды кандай сыздатып аккордеон менен ойносо, сиздер эстрада менен сонун кылып алып чыктыңар. Жомарт, бул ыр негизи диапазону абдан татаал, издейм сенини бүт эле ырчылар ырдай албаган ыр да. Сен ошону бийик нотасындагы, мындай эң низкий нотасындагы таптаза ырдадың. Мен сага ушул ырды тандаган үчүн, ушул ырды мыкты аткарып берген үчүн 10 деп. Чоң рахмат. Рахмат. Жомарт, сен абдан жалкоо экенсиң. Сенде үн болгондо абдан сонун чыгарса болот эле да. Мен ушуга абдан таарынып атам азыр сага. Анан ырдын аранжировкасы да абдан начар. Башталышы дагы, выступлениясы да, бүтүсү дагы баягы артка бир коюп кеткендей болуп. Ырды тандаганда конкурска деген, эми сенин үнүң деген абдан Кудай берген үнүң бар экен. Бул үндү сен жакшы мындай күндө ырдап апсың. Бул жөнөкөй эле келди урдап кетем деген оюң болсо керек менимчечи. Сенде бул үн менен эл аралык конкурска катышса болот да. А мынабул ырдаган ырың, мынабул ырдаган үнүң бул деген эч нерсеге жарабайт. Мен ушуга айтат элем да, сенин үнүң абдан мыкты үнүң бар экен, сен өзүң жалкоо экенсиң, аранжировкаң да начар экен аябай. Бул ырды деген абдан сонун аранжировка жасаса болот да. Ким жасап берди аранжировканы? Башталганда деген сонун кылып бир выступленияны даярдап, анан керек болсо ошол Рыспай агабыздын өзүн эле выступлениясын коесуңбу? Бир ойноп коюптур, болгону ошол экен. Анан сен ырдап коюпсуң, ошол болду, болгон эле. Болбосо сенин үнүңдө үн менен дүйнөлүк мындай чыгармаларды аткарсаң болот да. Мен ошон үчүн сага деген бир 8 деген баа койдум. Даярдан дагы жакшылап. Ооба, да, бир нерсе айтып кетейин. Бул жерде бул минусовкасын интернет баракчасынан алганбыз да, мен өзүм жасаткан эмесмин. Ошол тараптагы эске алып коюңуз. Эске алып коюңуз дейт. Бирокчо долбоорго сонбой ошо өтүп калган болсо, ушул эле ыр менен алып чыксаң, эсрадин агай айткан кемчиликтерди эске ал.
интернет баракчасынан издемей жок, биз айтканбыз, өзүңүздөрдүн аранжировкаңар болсун. Өзүңүздөргө ылайык, өзүңөрдүн тембриңе ылайык кылып, жакшынака кылып современный латта бир сонун кылып алып чыксаң, мен айтат элем, ушул дагы кийинки кудай буйруса жаңы жыл алдында тартабыз да, ошондо сен ушуну мыкты кылып бир алып чыкчу. Эстрадин агай айткандай, дүйнөлүк масштабта издейм сенини, мына жаңы бир дыхание берсең, мына жамгыр төктүнү конкурстарды дап келишти эле, мына Бек Исраилов Ысык Көлдө Кадыр түнү 2011'de баары эле дап калды. Гүл жигит мына Турцияга барып Евразиядан гран-прини алып келди. Эмне деген аранжировка? Керек болсо ошол жакта түрктөр отуруп ойноп берди. Ошол түрктөрдүн оркестр менен ырдап келишти. Сен дагы мен ушу каалайм, мен сага ишенемин. У тебя есть вокал, у тебя все данные есть. Сахнада труганын, тембрин очень красивый, диапазон у тебя очень широкий. Я жду этого. Спасибо. Сен ушу жаңы аранжировка менен издейм сенини, мына жамгыр төктүнү кандай кылып алып чыгышты балдар. Чтоб сени эртең жаштар туурап, кийинки ырчылар ушул ырыңды талашып, сенин аранжировкаң менен ырдайбыз деп ырдай турган аранжировка жасатсаң, сен ушул ырың менен сен жеңесиң. Чоң рахмат. Рахмат. Жомарт. Жомарт, бизге келгенден бери бир аз өсүш бар десек болот эстрадан агай. Жомарт акцент менен ырдачу. Орусчаны кошуп. Ошонусу жоголду, ошонун жоголуптур, кыргызча ырдап калыптырсың. Уттуктайм. Бирок негизи эстрада десе эле башка көзгө чапкылап эме жасап салышат да. Аранжировка жасап салат. Бул эле өзү абдан ички бир улуу сезимди назик кайрыктар менен берген ыр да. Ушундай кылып туруп сен жасап алып чыгат деп ишенели. Мен дагы сени колдоп кемчиликтериңди улам улам оңдоп бара жатканыңды эске алып оң койдум. Жомартка мен абдан ыраазы болдум. Эмне дегенде мына жомарт ушул ырды эстрадага ырдаганына жараша кийимин дагы мына современный кылып азыркы жаштардын тим эле аябай даярданып кийинип алып кепканы жанга илип издеп бараткан образды берди. Мен сага 10 деген балл берем. Айлардын бир айларына
Рахмат сага чок. Асангалай агабыз кайра тирилкендей болдуң. Мен ыраазыман. Аранжировкаң кандай сен түшүнүп аттың? Мурун эле жасатып, мурун эле репетиция кылып жүргөн экенсиң. Бул болсо ритми такой аябай сложный. Сложный экен. Сен ошону аябай мындай качан азыр калып калат, качан азыр ритмден адашат десем сен молодец. Абдан сонун. Ырыңдын ырдын характерин бердиң. Үйүңдагы микрофонду алыс кылып атсаң дагы тунук жакшынакай бархатна үйүңө кылып атты. Сага он. Чоң рахмат. Бул азыр биринчи жолу ырдап атам негизи бул ырды. Бул жерде аранжировканы өзүм жазаттым ага. Марлен абдан сонун ырдадын азамат. Мына ушундай ырдаса болот да ырдычы. Көп эле кыйкырып, анан көп деле мындай ырды ачканда ырдын ошол маңызына карап туруп акырын деле ырдап жеткирсе болот. Мына Марлен үнүн таза ырдады. Анан Чолпон айткандай бул ыр могул эстрадалык жанрга баш ийбеген ырда өзү. Размерлери ар кандай. Негизи кыргыздын ырлары ошондой. Анан ушундай ырларды эстрадалык багытта салып ырдагандын өзү чоң жакшы нерсе да. Бул ырды мындай көпчүлүк ырдай эле келе сен ырдап чыктың, абдан сонун ырдадың азамат. Мына даярданганда ушундай даярданат. Биринчи ырдаса дагы эми даярданып келгенде жакшы даярданыпсың азамат. Мен деген 10 деген баа коем сага. Чоң рахмат. Кийинки да өтүп калсаң, кудай берсе өттүң, эми ушул эле ыр менен чыксаң деп ушу Эсрадин агай экөөбүз эки колубуз менен колдойбуз. Марлен өзү музыкалык билими жок, башка кесиптин ээси. Марлен экөөбүз WhatsApp'тан сабак алышып беришип аттык, сүйлөшүп аттык. Куттуктайм. 10 деген баа койдум мен дагы. Марлен мырза абдан сонун ырында угарман катары айтат элем, абдан сонун адам уюп уга турган аябай жакшы ыр болуптур. И ошого эле кошумча өзүңдү мына боюңа, өңүңө жараша, ырыңа жараша кийимиң да тыккан жакшынакай экен. Мен сага сөз жок 10 деген баа койдум. Чоң рахмат. Силер сахнада балдар, кыздар элдин алдында алаканга салгандай эле турасыңар. Баардыгы көрүнүп турат да. Ошон үчүн бизде биринчи кийим менен ыр айкалышып турса, ошондо гана силердин көркүңөрдө ыр, силер ырдын көркүн ачып турасыңар. Дерим
Жагыл мырза атына жараша заты дейт, 7-чи класста окуп, ошо КТРКнын ушундай эк сахнасына чыгып, тияга окшош, ата окшош поэт, тарсылдата бийлеп. 7-чи класста эле мындай чоң долбоорго катышыш бул өзүнчө эле чоң баатырлык деп эсептейм. Сен баягы репетицияда таза артып аткансың, аякы жерлерде ритмден кичине калып аттың, э? Өзүң байкадың, анан сага ийгилик алтыным, бирок мен ушул ырды эмнегедир укпаптырмын. Биз ойлогонбуз да баягы мурунку ырларынан. Значит, мен бул обончуну таанып айтем, бул сенин ырың деп мен эсептеп калдым да. Сен алып чыктың да. Анан эми ойлойт элем, жаңыл бырса, кудай бырса өтүп калсаң, сен башка өзүңө жарашкан татынакай кылып муну жөн эле ПСР менен жаздырып келиптирсиң. Аранжировкасы жок экен. Сен өзүңө жарашкан кийин өтүп калсаң турга. Жакшы, өзүңө жарашкан сонун ырларды ырдай аласың деп мен ишене алам. Рахмат. Ийгилик сага. Мен уга эле керек экен бул дагы. Анан обондун түзүлүшү дагы окшоштуктар бар экен. Мындайча айтканда ортодон төмөн обон экен да. Окшоштуктар да көп экен, бирөөлөрдөн алып алган кайрыктар да көп экен. Ушундай болгон экен, эми автору таарынбасын. Анан буну эгерде экинчи турга тандагандан кийин биздин ушу уюштуруучулар угуп коюш керек болчу. Кичинекей кыздын шагы сынып калабы, шагы сынбай калабы деп. Биздин калыстардын негизги максатыбыз биз так анан калыс айтып беришибиз керек да кызым. Анан эми сен атайын келипсиң, негизи сен эми баягы мектептердин конкурстарында, мектептердин ырларына катыша бер. Бирок эми бул менимче сенин катыша турган долбоор эмеспейм деп калдым да, капа болбосоң кызым. Макулбу? Сенин алдыңда көп-көп ийгиликтер бар эле. Жакшы ырдайт экенсиң кызым. Макулбу? Сага ийгилик болсун, э? Биздин конкурстун алкагында жашы жетпеген балдардан бир 3-4 бар да. Ошолордун эмесин да карап көрөлү да, деңгээлинде. Анан көрөбүз. Бүгүнкү 2-чи турдун катышуучуларынын канча баа алгандыгын окуп кетейин. Макс Мырза 40 балл, Жолдошалы Жаназаков 23 балл, Мируланбек Сейитбеков 36 балл, Курманалиева Тамара 39 балл, Айнагүл Даутколова 40 балл, Жомарт Абазбеков 38 балл, Марлен Жеңишбеков 40 балл, Жаңыл Мырза Сыргабаева 29 балл. Саламатта болуңуздар, бар болуңуздар, ар дайым ыр менен жашаңыздар.